Кең Сай конушундагы жеке жарандарга берилген жер участоктарынан сырткары, мына жакынкы убактарда эле бул жерге Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шермуратовичтин катышуусунда капсула салынып, беш кабаттан турган жалпы 45 батирлүү көп кабаттуу турак жайдын курулуш иштери башталган. Мэр өз сөзүндө бул курулуп жаткан үй айрыкча муниципалдык мекеме ишканаларында иштеген Ош тазалык, жашылдандыруу жана көрктөндүрүү чарба комбинаты жана башка муниципалдык кызматтарда аз айлык акыга, бирок жумушу көп, маанилүү болгон Ош шаарынын тургундарына батир катары ушул жерден салып, үй берип, жайлуу кылабыз деген жакшы максат менен капсула салган. Учурда өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде астына бетон иштери жасалып, ал эми учурда фундамент куюу боюнча пайдубалын түптөп, бул жерге карказдары токулуп жаткан учур. Жумуш күн сайын Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шермуратовичтин өзүнүн көзөмөлүндө келип, кабар алып, жумуштун ыргагын тездетүү процессин бул жерде өзү көзөмөлдөп жатат.